Мадинадан ихрам байлагандар Мадинага барып, Меккеге бара тургандар же болбосо Жиддага түшө тургандар болсо, ал жарабаса мейли, Кувейттен байлайбы, Шаржа, Дубайдан байлайбы же Турциядан байлайбы, каяктан болсоңуз дагы, ихрам байлап атканда лаббайк айтасыз го. Эми Каабаны көргөнгө чейин ушул лаббайкты токтотпоңуз да. Эң улуу зикириңиз лаббайк болот. Ошол учурда эң улуу зикириңиз. Пайгамбарыбыз ажылыкка ихрам байлап туруп лаббайк айтышканда, сахабалар да ушинтип акырын акырын айтканда, Жабраил периштени Алла Таала жиберди. «Жабраил, бар, — деди, — сен Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга айткын», — деди. Жабраил периште келди, Алланын айткан буйругун айтты: «Эй, Мухаммад, үммөтүңө айтып кой, мына сахабаларга лаббайкты үнүн катуу көтөрүп айтсын, — деди, — бийик кылып айтсын үндү», — деди. Лаббайк аллахумма лаббайк, эми чай ичип, чай ичип ичпегендей, андай эмес. Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк ла шарика лак. Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк ла шарика лак. Лаббайк деген я Алла, сен чакырдың, мен келдим деген сөз. Сенин буйругуңду аткарганга таярмын деген сөз. Бир эмес, эки жолу деген. Бир эмес, канча? Лаббай, я Алла, буйругуңду аткарганга башымды ийип турам, чакырдың, мына келдим. Лаббайка ла шарика лака лаббайк, сенен башка эч кимге мындай эмес, буйругун аткарганга лаббай жок, сага гана лаббайк. Иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк. Иннал хамда, мактоонун баары сага таандык. Ва ни'мата, неаматтын баардыгы сага таандык, сеники, сенен гана келет. Лака вал мулк, бадышачылык, мүлк баардыгы, менин жанымдын мүлкү дагы, денемдики дагы, колумдун баардык күч сага таандык. Иннал хамда ва ни'мата лака вал мулк ла шарика лак, сен эч кандай шеригиң жок. Мактоодо Аллага эч кандай шериги жок, неамат берүүдө Алланын эч кандай шериги жок, мүлктө Аллага таандык, эч кимден шериги жок. Мулк ла шарика лак. Тууган, ушул биринчи сураныч: мына умрага бараткандарга лаббайкты катуу айтыңыздар, жүздөн, миңден, миңден айтыңыз. Аялдар ичинен айтат, эркектер үнүн чыгарып айтат, бийигирээк айтат. Өтө кыйкырып, тамакты ургатып албай, мындай бирок орточо айта бериңиз, айта бериңиз. Болот деген ошол эме башталганда, автобустарга отурганда, автобустан түшкөндө, автобуска чыгып атканда, жүргөндө, токтоп атканда, чыгып атканда, кайра кайра ортодо учурда, ар бир намаздан кийин кайра кайра лаббайк, кайра кайра лаббайк, 11, 33, 99, 100, 100 кылып лаббайк. Ошол лаббайкыңыздын духу менен кандай лаббайк күчтүү болсо, таваф ошондой болот, таваф ошого жараша болот. А эми тамагы оору, үзүрлүү, карыган энебиз бар, карыган аксакалыбыз бар, эми мейли алар. Бирок жөндөн жөн эле унчукпай эле ар нерсени лаббайк күчтүү айтсаңызчы, шайтан жаман болот, шайтан жаман болот. Тазаланат жүрөк, руханият тазаланат. Лаббайкыңызчы, лаббайкыңызга оң жак, сол жак, канча нерсе, ушунун баардыгы күбө болот, баардыгы кыямат күнү күбө болот ушуларчы. Лаббайк айткан дейт да, лаббайк айткан дейт. Кыямат күнү кээ бир адамдар лаббайк айтып тирилет, билесизби? Кыямат күнү кээ бир адамдар эмне болуп тирилет экен? Лаббайк айтып тирилет. Ушундайлар да болот. Алар ошо ихрамды байлап, ихрамдан чыкканга чейин көз жумгандар, ихрамга чыкканга чейин көз жумгандар лаббайк айтып тирилет. Булар лаббайк айтып тирилет.